Константин Иванович Скрябин атындагы Кыргыз улуттук агрардык университетинин алдындагы ветеринария адистиги боюнча орто кесиптик билим берүү бөлүмүнүн негизги милдети орто кесиптеги ветеринардык билими бар атайын адистерди даярдоо болуп саналат. Ветеринария адистиги боюнча орто кесиптик билим берүү бөлүмүнүн студенттери ветеринардык медицина факультетинин базасында заманбап жабдыктар: УЗИ, рентген, биохимиялык, гематологиялык анализаторлор, акушердик жана хирургиялык аспаптардын топтому менен жабдылган адистештирилген лабораторияларда окушат. Университеттин шартында студенттердин инсандык калыптануусу үчүн жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн жана маданий массалык спорттук зал, студенттик жатакана, китепкана, медпункт жана музейлер менен камсыз болгон. Ветеринардык фельдшер дипломун алган адистер бардык жеке менчик ветеринардык клиникаларда, диагностикалык жана базарлардагы эт, сүт текшерген ветеринардык санитардык лабораторияларда, ветеринардык аптекаларда, чек арадагы ветеринардык карантин кызматында жана мал чарбачылыгында иштей алышат. 9-класстын базасы менен тапшыргандар биринчи курста эле 10, 11-класстын сабактарын окуп бүтүрүшөт жана толук орто билимдүү аттестатка ээ болушат. Ветеринария боюнча орто.